Ар дайым бир жаққа жол жүрөрді, мен ұшал қағы жөні көй жығаштан жасалған сүреттің алдына келіп тұрам. Мұна, ертең дайылға жөнеймін. Сүретті қарап, мен андан жолыма ақ тілек, бата алып жатқан өңді, аны көпке көз айырбай тіктейм. Ушул күнгө чейин бул сүрөттү эч бир көргөзмөлөргө да берген жокмун. Ал тургай айылдан туугандарым келгенде көздөн далдалап бекитип коем. Анча эле жашырганда эмнеси бар, уяттуу деп кокус оюңарга кетип жүрбөсүн. Жок, бул сүрөттүн эч кандай ыксыз жайы деле жок. Жөө болсо ага көз тийип кетет дегендей, ал бир ашкан укмуштай эмес. Биринчи көрүшкө жөнөкөй эле кадрессиз сүрөт. Айтматовду окуйм.